şuradan faydalanıp Kıtay Kompartiyasının 100 yıllık marakesi olup yakında oşonu menen kutluktap ketkim kelet sizler Kıtay elin jana Си Цзиньпин мырзаны. Компартия ушул 100 жылдык мөөнөтүндө жакырчылыкты эле жеңбестен Кытайдын экономикасын дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрүнө алып чыкты. COVID-19 оорусу менен күрөшүүдө Кытай биринчи мезгилде ошол дүйнөдө эң алдыңкылардан болуп жеңип чыкты. Бул дагы болсо ошол Си Цзиньпин мырзанын жетекчилигинин алдында катуу талап койгонун негизинде жеңип чыкты деп ойлоймун. Эми мындан ары дагы мынакей ушул COVID-19 боюнча бизге эле эмес, Кыргызстанга эле эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүнө жардам берип атканына биз күбө болуп атабыз. Гуманитардык кызматташтыкта болсо Кытай тарапка мен учурдан пайдаланып терең ыраазычылыгымды билдирип кетемин. Анткени гуманитардык жактан көп жардам берип атат. Мына жакында эле ушул техникалардан берди жана башка дагы жардамга берип атат. Аны да алып ушул Кытайдын чоң жардамы менен биз ушул COVID-19 жеңебиз деген ушундай бир үмүттөбүз. Бир алкак бир жол боюнча жаңылышпасам 2013 жылы Си Цзиньпин мырза көтөрсө керек эле маселени. Бир алкак бир жол бул бизге дагы абдан пайдасын бере турган долбоор. Муну биз аягына чыгарышыбыз керек. Муну биз сөзсүз түрдө аягына чыгарып, бүтүн мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн жана дагы башка мамлекеттердин кызыкчылыгы үчүн колдонушубуз керек. Кыргызстан менен Кытай түбөлүк кошуна, дос мамлекеттер. Биз дайыма кызматташууну жогорку деңгээлде баалайбыз. Кыргызда жакшы сөз бар: алыскы туугандан жакынкы кошуна артык дейт. Анын сыңарындай ушул эки өлкөнүн ортосундагы достук мамиле ушул дайыма түбөлүктүү кете беришин, түбөлүктүү улана беришин каалайт.